Жазы айыл өкмөтү, Өзгөндөн келген команда экен да. Мынакей, Жаштык менен Жазы айыл өкмөтү деген форманы кийген командалар, Өзгөндөн келген. Жаныш Ниязов жетектеп келип, өз ара күч сынашып, мелдеш өтүп атат. Жаштык менен Жазы айыл өкмөтү, Сузак району, Өзгөн району. Өзгөндү Жаныш Ниязов жетектеп келиптир. Ортодо мелдеш, күч сынашып, бүгүн жолдоштук беттеш өтүп атат экен. Мына, Отел Турат майданында оюн куруш жүрөт окшойт, күчтүүлөр келиптир. Жаштыктын оюнчусу алды, менимче, Нурдөөлөт окшойт. Нурдөөлөт же Шумкарбы? Ой, алла де, алла де, Шумкар экен. Шумкар мааникер менен алган экен, бирок салды окшойт. Сал, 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 салды! Кош такым арген экөөлөп салып кетишти. Оюн аябай курч мүнөздө өтүп атат. Жалал Абад, Өзгөн, Сузак району менен Өзгөн району. Жазы айыл өкмөтү деген жазуусу бар экен. Сузак, Жаштык. Сары форма Жаштык, кызыл форма Өзгөн. Өзгөн алып кетти кара аттан. Күлүк кара ат экен, танчак менен тосуп атат аны жолдош защитаны. Айлан ак чапкан. Ай, азамат, айдайым кара нуку. Жалгыз чыгып кетти, жалгыз кетти, бирок коргоочулар жолун тороп, казанга бардырбоонун амалын жасап атат. Жаштык командасынын коргоочулары салды, салды, Өзгөн салды. 2-2 болуп калышты. Өзгөн менен Жаштык 2-2. Жолдоштук беттеш, тажрыйба алмашуу, өз ара күч сынашуу деген эки команданын оюну болуп атат. Жетекчилердин демилгеси менен алып кетти Өзгөнүн оюнчусу. Күчтүү бала экен, текен 35 кило текени чымчыктай кылып эле пырпыратып жүрөт. Ат өзү кетти казанды издеп, чабылып көнгөн ат экен. Барып калды казанга, салды, бул салды, болит, жок, түшүп калды, казандан ашып кетти. Жаштыктын оюнчусу алып чыкты, түгөл окшойт, түгөлбү? Арген экен, Арген. Арген этияттап атты токтотуп туруп, сал, сал этиятта, азамат. АКШ Кыргызстан деген аргымага минип чыккан экен, өзүнүн баштапкы жылдарда чапчу эле муну. Мына ушул тайказаныбызды Бишкектегидей желим резинка менен ороп берсе жакшы болот эле. Мына, спортчулардын ден соолугуна аябай кооптуу учурлар көп болуп атат. Каттуу скорость менен келгенде өзүн таштап ийет биздин балбандар, жанын оозуна тиштеген бойдон. Ошол кезде катуу тийип калышпасын, демөөрчүлөр чыгып кыл берсе жакшы болот эле деген оюм айтмакмын, өзүмдүн көз карашым. Өзгөнүн оюнчулары алып кетти. Орто барыш тамамдын убакыты, аламан талаштан защита келе атат тосуп. Мүмкүнчүлүктүн жетишинче ушул чекеден тартып атамын. Өзгөндүн казанына бара албадым. Тосуп атат коргонуу бөлүгү. Менин билишимче, сары формага улак өтүп кетиптир Жаштык командасынын оюнчусуна. Жекеме жекеден Жаштыктын оюнчусу жеңип чыкты. Тура эле казанды көздөй бет алып келе атат. Чабуулдун жыйынтыгы кандай болор экен, билебиз. Аргенге өткөрүп берген экен. Жекеме жекеден Өзгөнүн оюнчусу алган экен. Такымга басты. Турлап туруп казанды көздөй бет алат го чиркин эми. Кетти Сарат. Сараттын күлүктүгүн карачы. Каратка өткөрүп берди. АКШ коргонууда мыктылыгын көрсөтүп атат, сүйрөп чыгып кетти аутка. Өзгөн командасынан жекеме жекеге чыгып аткан Максат минген Сарат Токтогулдан келиптир, мыктылыгын көрсөтүп атат, ошо чыгып бара айтат. Ортодон алып эле Аргенге өткөрүп берди. Арген бирок такымда эмес эле, алдырып коет. Такымга баса элек болчу Арген. Кайта Арген алып алды окшойт. Өзгөн салды. 3-2 болуп калышты окшойт. 3-2 эсебинде Өзгөн командасы алдыга чыгып кетти. Шумкар ортодон алып кетти маникер менен. Аргенге өткөрүп берди окшойт кайра. Наркы казанга барып туруп, кайрадан берки казанга чабуул ат коюп келе жатат Арген катуу ылдамдыкта. Бирок этияттап атты токтотуп сал, Арген. Атты токтотуп салсаң, эй Кудай. Ден соолук. Абайла. Молодец, Арген. Азаматсың. Азаматсың. Арген Абдуллаев универсал спортсмен жигит. Ары улакчы, ары спорттун көп түрүнөн мыкты жетишкендиктери бар. Максат ортодон алып чыкты. Ушул Максат минген ат Токтогулдан келип туруп өтө жакшы ат экен, жекеме жекеге. Кичинекей эле кыргыз жылкы экен өзү. Чаяндай болгон. Ортодон Өзгөн алды экинчи тайм. Жаштыктан жолдош окшойт ортодо. Жакшы тааныбай атам, узак болуп атат. Берген эмес экен, Өзгөнүн оюнчусу. Келе атат, туура эле тайказанды көздөп келе атат. Бул гол болду окшойт. Чыгып келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге, чыгып келген шер кыргыз. Казанга түштү, берки Өзгөнүн жигити жетпей атып эле өзү аттан кулап калды. Ат чагым ыңгайсыздык болуп калды окшойт. Жолдош Назаркулов ал уюн казанын түбүнөн уланып атат. Акыш бирок урдурган жок, акыш жетпей атып эле жанакы бала өзү кулап калды. Арген алды. Шумкар алып тур. Кача атчан. 12-номерде Бекказы Ниязов. Жаншакан баласы. Жаштыктан жолдош экен, жолдош. Бекказы алды ортодон жеңип чыкты, жекеме жекени. Акыш защитага келе жатат. Бекказы аллады. Таштады. Бекказы 12-номерде таштады. Өзгөн. Мына ушу Бекказы Ала-Тоо командасында оюнчу. Кайра Өзгөнүн оюнчусу алды. Аламан талаштан туура казанга келе атат. Коргоочулар бар. Таштап берди. Таштады. Упай жаратты дагы өз командасына. Арген алды ортодон, бирок булардын казаны жогоруда. Аутка кетти окшойт. Аутка кетти чагым. Чыкты, аутка чыгып кетти. Бекказы кайрады ортодон алып чыкты. Жок, бирөөсүн өткөрүп берди. 9-номер катар санындагы Өзгөнүн оюнчусуна. Чабуулдун жыйынтыгы кандай болор экен көрөбүз. Сары кашка дончакта Акыш жүрөт. Жаштыктын Белек Мукаевы деп коем буну. Өтө коргонууда тактика менен, мыкты акыл менен дагы оюн жүргүзөт. Негизи эле баардык балдар күчтүү. Жаштыктын чабуулчулары дагы күчтүү, коргонуу бөлүгү дагы күчтүү, Өзгөндүн балдары дагы күчтүү, бардыгы күчтүү экен. Мынанда жалгыз чыгып келе жатат күлүк ат менен, жерди ат менен. Защита коргонуу бөлүгү чыгып калды бирок. Алла, Алла, өзүң сакта балдарды. Ден соолук, ден соолук. Чыгып барды, чыгып барды дагы. Жолдош алган экен Кыргызстан деген ат менен. Аут деп атат, бирок калыс шыргы жаңыр элек. Мына эми жаңырды. Ортодон оюн уланууда. Жаштыктын аты эмиш баштады, күчтөнүп. Тердеп эми өзүнө келди окшойт, тең тайлашып калды Өзгөнүн ортого турган аты менен. Өзгөнүн оюнчусу алды бирок Бекказы. Бекказы салдың окшойт, салды, салып кетти, өзү да кошо кирип кетти. Чыгып, полядан, чык! Мынакей, өзгөнүн колдоп келген көрөрмандары Жаштыктын көрөрмандарына караганда көпчүлүктү түзүп атат. Өтө көпчүлүк келген экен. Чыгыңа, чекеге! Мынакей, мына көрөрман, бул кан кызыткан кыргыздын ушундай болгон оюну. Арген алып кетти ортодон. Казан жогоруда, бирок өтө күчтүү арген. Казаның жогоруда арген. Кетти. Бул дагы гол болсо керек. Салды, өзү кошо кирип кетти. Ашып түштү окшойт. Казандан ашып түшкөн экен улак. Аргенге пас өткөрүп берди. Жаштыктын оюнчулары аттын үйрөнгөнүн кара казанга. Алла де, Алла де. Өзүң казандан салып алба. Кетти. Бул дагы упай. Бул дагы салына турган улак, менимче. Салды, салды. Жаштыктан ортого тажрыйбалуу оюнчусуна түшүрүшкөн экен Эркин. Өзгөндөн Бекказы. Адегиче эле Эркин алып кетти, тажрыйбанын күчүнө салды окшойт. Негизи ат өзгөнүн аты күчтүүлүк кылып атат ортодо. Бекказы ортодон жекеме-жекеден алып, өзгөнүн чабуучусуна карматты мына кара атка. Өтө көлөк мал экен ушу кара ат дагы. Көрүп турайлы, чабуул кандай жыйынтыкталар экен, бирок Жаштыктын коргонуу бөлүгү арген кармап алган экен, толуктап аутка сүйрөп кетти. Кайрадан жекеме-жекеде ошол эле Бекказы өзгөн командасынын оюнчусу жеңип чыкты. Каршылашын тайказанына жакын турат, келип сала алабы, жыйынтыктап. Жок, Максат минген экен ортого. Жанакы жерде атты. Шоробаш аттагы Максат. Барпы дагы Кубаныч аканын күйөө баласы. Аман тур палбанын жестеси дегендей. Ачы бергиле, ачы бергиле, командалаштары жардам бергиле. Жаштыктын оюнчулары, силер коргонгула. Убакыт дейт, убакыт дейт. Убакыт бүткөн экен. Өзгөн командасы. Жаныш Ниязов жердаттагы күйөрмандар аркадан. Максат ортого чыгып аткан оюнчу. Бекказы. Үчүнчү тайм болуп кетти, дагы казан алмашты. Азыр Жаштык бул казанга салат. Өзгөн наркы казанга салат. Канча-канча болуп кеткенин так унутуп калдым, бирок эки жакка тең көп улак салынды, эки тай казанга тең. Жаштык алган экен, Шумкар алат. Шумкар мааникер менен. Өтө катты калды Шумкар жерден. Өзгөн чабуулда жыйынтыктап салды. 8-12 эсебинде Жаштык командасы алды да. Өзгөнүн оюнчусу алып кетти. Каттуу деле коргонуу болбоду. Ир эсепте Жаштык командасы алды да бараткан үчүн конокторду сыйлап кой берди окшойт. Бирок апарган бойдон сала албай калды эле. Кайра коргонуу башталды. Бирок анчалык каттуу деңгээлде эмес, жай гана коргонуу жүргүзүп коюп беришти. Мына салды. Өзгөн командасы салды да. 9 эсеп саны 9го өзгөрдү булардыкы. Убакыты бүттү, оюн бүттү. 9-12 эсебинде жаңылышпасам Жаштык командасы жеңип чыкты. Куттуктайбыз өзгөн командасына, дагы чоң рахмат айтабыз. Бел ачып келип ушундай кызыктуу оюн көргөзгөнү үчүн. Бул жакта кара атты алкынтып минип Сариев Бека, Ачы командасынын оюнчусу. Паровоздорду чапкан жигит келе атат мынакей. Эй, ассалам алейкум. Нурдөөлөт. Кеткиле, биздин балдар. Алигинде камчылабай жүргүлө, силер бир жака чыгасыңар. Эми омин каерде болсо, жигит Шаймерден колдосун, кээде кырсыктан сак болуп, ойноп күлүп жүрө бергиле. Бири бириңе эч кек сактамай жок. Амин, Аллах акбар, рахмат, жакшы оюндар болсун. Бирок оюн жакшы болду го, телефонго деме алып койбосуңар. Майли, болупту, рахмат. Жолдошум эми түшкөн эле кийин алып калдым, жолдош. Үйгө барчы, кырктык пиширип берейин, жеттим. Жок.